Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, сиз бизди кечиргидей сиз кимсиз? Сиз касамкорсуз, сиз уурусуз. Сиз мамлекетти тоноп, бүлгүнгө учуратып, аз жерден стабилдүүлүккө доо келтирип кое жаздап, айыбыңызды билинип, аныңыз билингенден кийин сыртка качып чыгып, анан кийин ал жакта чыдабай кайра качып келип, могу жерде корголоп, анан эки жакта ары бери жүгүрүп, саясий манипуляцияларды жасап, этегинде ошонун баардыгын динге шылтап, анан кийин хейтерлериңиз аркылуу орозо айында, улуу орозо айында унчукпайт, дебейт, айтпайт дегизип, комментарийлерди жаздырып, бир байкуштун кейпин кийип, ошол жерден дагы саясий упай топтоп аткан бир адамсыз сизчи. Анан сиз айтыпсыз: «Кечирдим мен тигиби», — депчи. Биринчиден, сизди ГКНБнын застенкасында каза болгон Марат Казакбаевдин арбагы кечиреби? Алардын үй бүлөсү кечиреби сизди? Сиздер жанагы баса калып туруп, мүлкүн тартып алган, куру кол калтырып, жылаңач калтырып, этегинде инфарктка жеткирип өлүм тапкан Журат Абдуллаевдин арбагы кечиреби силерди? Силерди жанагы банкир, СНБда камалып, анан өзүнүн астына алган банкир, ошонун арбагы кечиреби силерди? Силерди тагдырын талкалап барып, сабап, көрбөгөн кордукту көрсөтүп, азап тозоктун баарын көрсөтүп, көз жашын көлдөткөн Имамидин Ташевдин апасы кечиреби силерди? Ушуга окшогон миңдеген тагдырлары талкаланган жүздөгөн адамдар, кайгырган үй бүлөлөр силерди кечиреби, Камчыбек Кыдыршаевич? Жанагы канчалаган ишкерлер, ошол Журат Абдуллаевдин үй бүлөсү, тетиги Гавайинин ээсин айтып атам.